Baş mıyzamdın canı dolboru parlamentke gelip tüşkondan beri deputatlar sınıf pikirlerini aytıp gelişet. Alardın pikirinde prezidentke ebegeysiz ıygarım hukuklar berilip, alemi biyliktin başka butaktarına teng salmaktuuluk sakталбай калган. Мен бул баш мыйзамдын долбооруна караманча каршы экенимди билдирем. Анткени биз көрдүк, бийликтин тең салмактуулугу жок. Бүт эле ушул президент башкарат, президент дайындайт, өкмөттү деле, анан отчет бербейт экен. Эч жерде. Мына курултай болот, ушул жерде отчет берет деле жок. Айрымдар болсо баш мыйзамдын жаңы долбоору менен жалпы коомчулук тааныша алган жок деген дооматтарын айтышууда. Бирок көлөмдүү документти жада калса айрым депутаттар окуп жетишпей жатса, карапайым калк кайдан кызыксын деген пикирлер да жок эмес. Демек баш мыйзамдын жаңы долбоору коомчулукка жеткен жок деген сөздөр суу кечпейт. Эч талашкынын кереги жок. Өткөзүп булдаңыраак иштешибиз керек. Иштешүү закон керек бизге. Закон кабыл алынсын, конституциянын балансынын түгүнчөдө анан дагы эле баягыдай тиги Өгүздөр барып асынбасын болуп отургуз келип атат да депутаттар. Мына кереги жок булардын айтып коюу. Уяттар жок экен биттен тилтиди. Бул конституция кандай экен сизге, эмне экен сизге, буда менин эч кандай маалыматым да жок. Эл 100% конституцияны окуп чыгат деп, конечно, бул туура эмес. Кызыккандар окуп карап чыгышат, анан өздөрүнүн пикирин айтышат. Баш мыйзамдын жаңы долбоорун 80 депутат демилгелеп, конституциялык кеңешмеге жолдогон. Кеңешменин мүчөлөрү 4 ай бою коомчулуктун сунуш пикирлерин кабыл алып, элдин мүдөөсүн канааттандырууга аракет кылышты. Ал иштелип чыккан соң парламентке келип түшкөн. Эми минтип депутаттардын сунуш пикирин угууга келгенде, алар алгылыктуу сунуш айтпай эле сын айтууга шымаланышып калганы таң калтырбай койбойт. Анан талкууланып биз жогорку кеңешке жөнөткөндөн кийин ошол бирине орун албай калган дагы биринелер бар да. Жогорку кеңештин сайтында жайгашкан. Эмне себептен андай мен аны түшүнө албадым? Мисалы, биз конституциялык кеңешменин мүчөлөрү 3 жолу добушка салып, 3 жолу тең өткөзүп, президенттин кол тийбестигин мөөнөтүн өмүрдө калыш үчүн, кызматына мөөнөтүн өмүрдө кетириш үчүн оор кылмыш жасаганда гана уруксат жогорку кеңештин ушундай процедура шарттары менен деп киргизгенбиз да. А бирок азыркы илинип турган сайтында болсо башкача жазылган. Баш мыйзамдын жаңы долбоорун 11 апрелде референдумга коюу боюнча мыйзам долбоору парламентте сунушталып, ал биринчи окууда колдоо тапты. Кээ бир депутаттардан мындай сунуш түшүп атпайбы? Биз дейт өзгөртүү киргизишибиз керек, толуктоо киргизишибиз керек деп. Ооба, киргизсе болот. Кандай толуктоолорду? Ошол грамматикалык каталарды, жанагы сөзсүз конституциянын долбооруна кабыл алынып, конституциялык кеңешим аркылуу. А бирок ошол орун албай калса, мына ошол өзгөртүүлөрдү сөзсүз киргизиш керек. Анан кээ бир нормалар болот. Конституциялык бир гана конституциядан орун ала турган. Башка мыйзамдарда жазылбай, жалаң бир гана конституциядан орун ала турган нормалар болот да. Мына ошолорду сөзсүз киргизсе болот да. Мен ушундай сунуштарым бергем жогорку кеңешке. Айрым депутаттар баш мыйзамдын долбоорун таптакыр жараксыз кылып, кайра башынан жазып чыгуу керек деп атышат. Өз алешемдиктери үчүн өкмөт башчыны садага чаппай, жоопкерчиликти мамлекет башчы өзүнө алышы керек. Депутаттардын саны кыскарсын деген коомчулуктун мүдөөсү менен жазылган конституция кайра жазылса деле коомдун талабы ошол бойдон калат дегендер да жок эмес. Талаш жараткан маселе кандай чечилет белгисиз. Клара Кудайбергенова, Тимур Кудайбергенов, 7-канал, Бишкек.